Ассалам алейкум, Талас тургундары! Мен сиздерге азыркы чыгарылышта экинчи кабаттан үч комнаталуу квартира сатылып жатат, ошону тартып бермекчимин. Кимде ким квартира издеп жүргөндөр болсо, бул видеону аягына чейин көрүңүздөр. Дареги Хан Сарай же болбосо Бермет Гранд тойканасынын эле ресторандын артында. Ушул жерде мынакей намазкана бар, билесиздерби, Фирдаус намазканасы. Ушул Фирдаус намазканасынын эле тушунда, Советский көчө менен Чубак Сатаевдин кесилишинде, экинчи кабаттан ушул оцинкованный балкону менен турган квартира сатылып жатат. Азыр мен сиздерге үйдүн ичин тартып берейин. Мынакей, келдик. Бисмиллахи. Ремонту эски ремонту менен. Бул жакта кухнясы баардык мебелдери менен, кухня гарнитур, холодильник, баардыгы калат деп жатат кожоюну. Бул жагы залы. Мынакей, туугандар, ушул гарнитур дагы калат, люстралары, дивандар, баардыгы бул жакта калат. Бул жакта спальни, бул жакта дагы бир спальни бар, туугандар. Ушул мебелдер дагы, спальни гарнитурлар дагы калат, туугандар. Душ, туалети өз өзүнчө. Бул ванный, бул жак туалет. Жалпы, туугандар, 75 квадрат метрди түзгөн ушул квартира. Эгер жаккан болсо, төмөндөгү номерге чаласыздар. Баасы 25 500 АКШ доллары болгону сурап жатат. Шашылыңыздар.